слева от меня боец в синем углу. Весовая категория 61 килограмм, рост 72 сантиметра. Ему 21 год. Он является мастером спорта по грэпплингу, мастер спорта по ММА, мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд 5 побед, 1 поражение и 0 ничьи. Тренер Махамов Саген Байсалов Талант. Боевой псевдоним Орел. Команда Амир, встречаю. Эскен Баев, Мехтебек! И его соперник в красном углу. Весовой калибр 61 килограмм, рост 73 сантиметра. Ему 19 лет. Представляет команду Таджикистан. Мастер спорта по джиу-джитсу. Победитель международного турнира по боевому самбо. Бронзовый призер Республики Таджикистан по джиу-джитсу. Профессиональный рекорд 1 победа, 0 поражения, 0 ничьи. Бойцовский клуб Рудоку. Тренер Врачопов Хасан. Демек, 61 килограмма жеңіл салмақ чемпиондығы беттештер. Біздің мекендесіміз Мұхтыбек Өскенбаев. Көкпұштан аға қаршы Тәжікстаннан келген Акбар Шакиров. Демек, ұшыл тәжікстандық мұшкермен таныстырып бастайық. 19 жаста, бойының ұзындығы 173 сантиметр, джиу-джитсу бойынша спорт шеберлігіне талапкер. Ел аралық ұшыл бүкіл самбо бойынша белдесте жеңіске жеткен жана джиу-джитсу бойынша Тәжікстанның қолы байгесінің дағы иесі. Ал профессионалдық рингте бір бетте шөткөріп жеңішке жеткен Хасан Раджабоевтың қол алдында Рудоки спорт клубында машығып келеді. Ал әмі қарсыласының үстінен мұнтып мұнтыменен өзінің үстемдігін жүргізіп ұмтылып жатқан Мықтыбек Өскенбаев 21 жаста грэпплинг бойынша спорт шебері жана грэпплинг бойынша біздің ел көзінің нашол чемпионы дағы атыға алған. Ал профессионалдық рингте 5-6 бетте шөткөріп 5-інде жеңішке жетсе бір рет жеңіл өз асын тартқан Талант Байсалов менен Сагын Макамовтордун кол алдында Амир спорт клубунда машык келген спортчунун кайманаты Орел жолсо Бүркүт жана биз Бүркүттүн канчалык деңгээлден ушул көрөгөчтүгүн чапчаңдыгын өзүн бийиктен ушул ылдыйды көздөй таш тайгындагы байкайбыз жана азыр Акбар Шакиров болушунча ушул күрөш менен дагы кармашты жүргүзгүсү келет. Канча дагы джиу-джитсунун азыр ыкмаларын бул жерден колдонууга умтулууда. Бирок грэпплинг дагы ошол джиу-джитсуга туруштук бере ала турган спорт экенин баардыгыбыз жакшы билебиз. Андыктан соңуна чейин байкайбыз кимиси мыкты боло алат, кимиси жеңиштин ушул өз карамагына дагы сактай ала турганын жана Мыктыбек Өскенбаев. Уақыты соққыларды жолды, тал ортада Акбар Шакиров. Қандай айламал ойлып тауышын білбейді, бұл ғону қажылашын байлап, өмінші ол соққыларды жолды тұғыдағы. Ұмтылы да, чындығында спортшылардың зіркі өткөріп жатқан белдештеріне. Баштарының арбері. Үлкенгі да ол үшінің күн үш бұрыштық алып кеттігі Акбар Шакиров ұмтылған, бірақ қаны Мұхтыбек Өскенбаев ешқандай ұшыл деңгін албай ғана ешен түрк өтеді бұттарындағы қармау алды. Емі қаласа оңға қаласа солға қалшап тұрып қандан кейін келіп барса ол мақы, бірақ қандай қылған жоқ жана ал ортада қаршылашын беліне кіргізу алат жана Акбар Шакиров ұшыл жерден тейкдаунға кетірілді. Орында тау жолсо Мықтыбек Өскенбаевтан бұл раундта қорғонуну ғана қарайбы байқайбыз. Ашығышпай жана Мықтыбек Өскенбаев менен Акбар Шакиров ашығышпай болушунча салкын кандуулук менен дагы белдешти өткөрүүгө умтулушууда. Мынтип бир аз белдештин ошол жүрүшүн алар ашыкпоо менен дагы өткөрүүгө умтулат. Байкап көрөбүз.
жана спортчулардын кандай ушул жеңиштерге жетүүнүн жолдорун байкайбыз. Чынында грэплинг менен джиу-джитсунун азыр ушул тиреши, андыктан бул спортчулардан көбүнчө кубат соклар эмес, ушундай күрөштөрдү деле мелдештин башына күткөнбүз. Ал ортодо убакыт болсо 50 секундадай калат, жана ушул 50 секунданын ичинде соңуна чейин спортчулар кармашып өткөрүп жиберсе дагы таң калууга эч кандай негиз жок. Азыр Мыктыбек Өскөнбаев болушунча каршылашын ушул тейкдаунга кетирип, андан ары үстүнө чыгып алып соокуларды жолдогу умтулат. Ал эми Акбар Шакиров болсо аны байлап алып өзүнө жакын жолотпой, бул раундун балким ушул машыктыруучуларынын дагы кеңеши спортчуга керек болушу толук ыктымал. 19 гана жашта, жана биздин мекендешибиз деле ушул машыктыруучулардын ушул көрсөтмөсүнө муктаж болгон курагы. Ал 21 жашта, жана мынтип жакын аралыктан кубат соокуларды жолдоп көргө умтулду дагы. Алгачкы раунд жыйынтыкталгандан кийин ой-ой, чынында жаш спортчулар эмоцияларын кармалбайт, андыктан экинчи раунд да күчтүү болот. Жакиров бул ирет эми биринчи экинчи раундун жүрүшүндө биринчи номурда иштеп көрмөк өксүгөндөй кирип келген, бирок мынтип кайрадан артык өздү кетенчиктеп баштагандан кийин анын биринчи номурда ол иштөөсү менимче ушул орундалбай калышы дагы толук ыктымал. Жана Мыктыбек Өскөнбаев каршылашын бутуна өткөрүп алды. Джиу-джитсучу өзүнүн үстөмдүгүн партерде же болбосо ушул жерде жүргүзгө умтулат, бирок мунтуп кетүүгө эч кандай ал умтулган жок. Чындыгында кайсыл спортмен көбүрөөк алектенсе ошол спорттун жүрүшүнө дагы көбүрөөк басымын жасайт. Жана буттарды азыр байлап алып, андан ары каршылаштын колдорун байлоого алгандан кийин андан кийин гана сокку жолдогу Акбар Шакиров умтулган болсо, Мыктыбек Өскөнбаев каршылашына өзүнүн сол бутун алдырып, мынтип эми оң бутун болсо алдырып койду. Бирок баштагыдай эле ушул оң колу менен кубаттуу соккуларды жолдону менимче токтотпошу керек. Жана албетте мынтип каптал соккулар бар. Жана Акбар Шакиров азыр болушунча ашыкпай туруп каршылашынын буттарындагы байлап алууга кадам таштап көрдү, жана жок. Азыр эч кандай ушул спортчулар Өскөнбаев менен Акбар Шакиров бири бирин күтөт. Fight News ушул сайтынын чыгарган рейтинг боюнча учурда биздин веб уюмубуз 31-чи саптан 33-чү сапка түшүп калган, дагы эсиңиздерге салып өтөлү. Айтор биздин ушул веб уюмубуз барган сайын алдын көздөй чоң чоң кадам секириктерди дагы
жасап келе жататалар. Алдыңкы ошол 2 жылдын ичинде алдыңкы ошол 20-нын катарын толуктап калуусудагы толук ыктымал ошол максатынын дагы. Ай-ай-ай, эмне үчүн Мыктыбек Өскөнбаев тизе менен каршылашына соку жолдоду жана бир упайды жеңишкенден кийин азыр Акбар Шакиров белдешти уланта алат деп дагы ишенгибиз келет. Канча дагы азыр кошумча кылдатык менен белдешти өткөрүп бул жигери жана ошондой беттеш керек болчу. Чындыгында кубаттуу соккулар алардын ар бири. Ошолор үчүн жеңиш болсо ийгиликтүү жүрүш дагы ал келет. Бар Шакиров башкын голун кайрууга дагы мүмкүн болду, бирок андан эч кандай жыйынтык чыкпагандан кийин 3 бурчтукка алууга умтулат. Мыктыбек Өскөнбаевдин башкы максаты каршылашына мынтип кубаттуу соккуларды өткөрүү жана Акбар Шакиров астына жатып кел дагы соккуларды жолдо деп дагы аны чакырат жана сокку бар. Айтор экинчи раундун ошол соңку көз ирмемдери чындыгында бир аз ошол кызуулугун арттырып барат жана спортчулар эми бул ошол өздөрүнүн кармаштарында ийгилик жаратууга дагы толугу менен мындан ары дагы умтулулары кажет десек туура болчу. Байкайбыз жана алардын закончился второй раунд арбир кармаштарын жеңиш үчүн дагы ийгиликтүү кадамдар тастоосу керек. Экинчи раунд дагы соңуна чыгат. Чындыгында эки ошол күрөштүн чеберлери десек болот, бири грэплинг, бири джиу-джитсу менен алар бизге үчүнчү раундда дагы көрсөткүлөрү бар. Демек үчүнчү чечүүчү раунд жана спортчулар эми кылдаттык менен бул бөлүктү башташты. Дейдаун Мыктыбек Өскөнбаевтан жолсон ушул бүркүт орелдон лаштын үстүнөн ачыкпастан ошол үстөмдүгүн жүргүзүүгө дагы бара бара өтүп барат. Ал ортодо Акбар Шакиров кайрадан эле ошол өз адатынча тандаштын колдорун байлап алууга дагы ашыгууда. Ага канчалык деңгээлде ушул Мыктыбек жол берет байкайбыз. Айтор эгерде эле бир бутун ошол каршылашынын үстүнө чыгарып ала турган болсо анда абал таптакыр өзгөрүп кетиши ыктымал. Аны байкап турган Акбар Шакиров башын күтөт жана капталын кайыштыра Мыктыбек Өскөнбаев мынтип сокку жолдоп жатканын дагы көрүдүбүз. Албетте болушунча ошол соккуларды эртерээк дагы орундатышы керек, балким колдон келсе ушул жерден белдешти бүтүрүүгө мекендешибиз умтулуусу зарыл.
байкайбыз жана кубаттуу соккулар азыр бар. Жана Мыктыбек Өскөнбаев менен Акбар Шакировтун кармашы күч мекендешибиз үчүнчү ошол чечүүчү раундун алкагында беттешти толук менен өз көзөмөлүнө алып мынтип ашыкпай белдешти дагы. Көзөмөлү баштайт. Ал эми Акбар Шакиров барган сайын баштагыдай атаандаштыкты көрсөтүүдөн бир аз тайсалдап калды. Каршылашынан ушул кабыргаларын кайыштырган соккуларды жеп алгандан кийин эми муну психологиялык жактан дагы тажикстандык спортчу да бошону болот. Аны толугу менен азыр колдонот деп ишенебиз. Кубаттуу эки сокку бар жана мынтип атаандашы толук түрдө колдорундагы ачып берди. Ал эми Мыктыбек Өскөнбаев убакыт бар, андыктан ашыкпай ишенимдүү болушу керек. Дагы каршылашынын кабыргаларын ачкандан кийин мынтип кайыштыра соккуларды жолдошун токтотпойт. Албетте сокку артынан сокку жолдоп жатканда көрдү, өзгөл жөн гана сокку эмес бул. Акбар Шакиров үчүн ушул мелдештен кийин бир эмес бир нече күн дагы аны сыздатып жүрүүчү ошол кичүү травма десек дагы, жаракат десек дагы болот. Байкайбыз, убакыт аз калды жана Мыктыбек Өскөнбаев соңуна чейин каршылашынан өз үстөмдүгүн жүргүзүүсүн токтоткусу келбейт. Албетте бет тушун көздөдү, кубат соккун өткөрө алды жана мына ошол жерден эми тажикстандык Акбар Шакиров топтолгон букту чыгаруу үчүн мынтип соңку көз ирмелерде, соңку секундаларда өзүнүн соккуларын жолдоп көрдү жана мелдешин алды. Биз эми ошол калыстардын дагы чечимин күтөбүз, бирок бул жерде эми ушул үстөмдүк чындыгында эле Мыктыбек Өскөнбаевдин көзөмөлүндө болду. Дагы ушул Амир Прайд болсо керек менимче, же болбосо жөн гана Амирдир балким. Амир клубунун ушул өкүлү Мыктыбек Өскөнбаев калыстардын чечими ал үчүн дагы ушул чечилерин күтсө болчу да. Жергиликтүү элдер кубана түшүрөн болот. Единогласным решением судей победу одержал Өскөнбаев. Жана калыстардын бирдиктүү чечими менен жеңишке жеткен Мыктыбек Өскөнбаев жолсон ушул Орел деген каймандатка ээ болгон спортчуну жеңиш менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ага мындан аркы мелдештерине дагы ийгиликтерди каалайбыз. Дагы биз болсо алдын ала